Zalqır Talaybek oğlu Kırgız milisiyasının kuramında iştep keli jatkanına az ubaqıttın jüzü boldı. Alğaçkı emgek jolun Ош облыстык ички иштер башкармалыгында патрулдук кызматтан баштаган. Сентябрь айында Баткен облусунун аймагында орун алып өткөн чек ара окуясында брондолгон унаа менен жүздөгөн жайкын тургундарды эвакуациялаган. Учурда Кызыл Кыя шаардык ички иштер бөлүмүнө кызмат ордун которуп, офицердик наа менен Караман аймактык башкармалыгында аймактык тескөөчү катары кызматына келди. Күнү-түнү эл кызматында болгон аймактык тескөөчү азыр болсо, өзү тейлеген аймактан кабар алууга шашууда. Чоң атабыз милиционер болуп, милициядан көптөгөн жакшылыктарга жетишкен. Ошонун артынан биз да жолдоп күчөбүз деген кыял менен түшкөнбүз биз да. 2015 жылдан бери кичине болсо да жумуштабыз. Жазында келгенбиз Баткен облусуна, водитель болуп жумуш өтөдүк. Бир 2-3 күн болуп калды, бул жака которулуп келип, Кызыл Кыя шаарына ички иштер бөлүмүнө келип, бул жакта жумуш өтүп атабыз. Азыркы учурда караван айыл аймагында тескөөчү болуп жумуш өтөбүз. Бул жакта милиционер да өтө, милиция кызматкерлери өтө жакшы. Элдер менен тыгыз мамиледе барды. Бүгүнкү күндө ички иштер кызматы укук коргоо чөйрөсүндө коюлган милдеттерди так аткарууну камсыз кылууда. Милиция кызматкерлери ар дайыма элдин кызматында жана кандай гана чакырык болбосун даяр турушат. Күндүн башында жыйналышка чогулуп, Кыргыз милициясынын 98 жылдыгына карата айрым бир кызматкерлер Кызыл Кыя шаардык ички иштер бөлүмүнүн башчысынан сыйлыктарын алышты. Андан соң тийиштүү тапшырмаларды алып ээлеген кызмат ордуларына таркашты. Кыргыз элинин коопсуздугун, тынчтыгын, мамлекеттик бекемдүүлүгүн сактаганга өтө чоң мындай салымын кошуп келатат деп ойлойм. Азыр мисалы үчүн өзү деле кыргыз элине деле белгилүү болуп калды. Кече мына жакын эле болгон канчалык кырдаалдар, оралдарга кыргыз милициясы өзүнүн милдетин так жана мындай толук кандуу аткарды деп айтсам мен жаңылышпайм. Кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнө быйыл 98 жыл толду. Кесип ээлери бул датаны жыл сайын 1 ноябрда белгилеп келет. Дээрлик кылымга тете жашка келген ички иштер кызматы ар кандай сыноолорду башынан өткөрдү. Кыргыз Республикасынын ички иштер министри тарабынан ушул кыргыз милициясынын 98 жылдык күнүнө майрамына карата ушул сыйланган кызматкерлерди, ошондой эле Баткен облусунун иштер башкармалыгынан сыйланган боюнча кыска шаардык иштер бөлүмүнүн кызматкерлерин сыйлап ошол неге ашыкча шаан шөкөтсүз өзүн өзү курамды куттуктап ошол бүгүнкү күндө күнүмдүк ишинде иш алып барууда. Ошондой эле каза болгон кызматкерлердин ошол үй бүлөсүнө ушул акчалай жардам көрсөтүп ошол бүгүнкү күндө ар бирине ошо өзүнүн үйүнө жеткизилип берилди. Бүгүнкү күндө Кызыл Кыя шаардык иштер бөлүмүнүн өз курамы күнүмдүк иш берчем негизде иш жүргүзүүдө. Кыргыз милициясы кылымга тете даңктуу жолду басып өттү. Тарых таржымалында сыймыктуу барактар жазылды. Албетте, Кызыл Кыя шаардык ички иштер бөлүмүнүн имаратынын алдында кызмат учурунда каза болгон милиция кызматкерлерине түбөлүк эстелик орнотулган. Анда милициянын сержанты Бердалиев Буламжан жана милициянын старшинасы Исманов Кылычбек 2010 жылы шаардагы эс алуу багында кызмат учурунда кылмышкерлердин колунан каза тапкан. Ошондой эле милициянын полковниги Султанов Адылбек Карабаевич 2010 жылы Ош шаарындагы Улуттар аралык чыр чатакта кызмат учурунда каза болгон. Алар менен кошо дагы 2 милиция кызматкерлеринин ошол кызмат учурунда каза болгондугу бул жерге жазылган. Алардын ысымдары эч качан унутулбайт. Алтынай Шабидинова, Мирбек Айымов, Азат Апсатаров, Алтын Бешик жаңылыктары.